Шаршембе күнгі алынған жаңылықтар топтомымен таныстырып, назарыңыздарда қабар маалымат программасы. Студияда Әділет Иманов, саламатсыздар ба? Қалғач шығарылыштан қысқача. Баткенде өгөй атасы тарауынан сабалған қыз комада екендігі айтылды. Жоғорку кеңеш көз ачықтардын, төлгөчүлөрдүн жана сыйкырчылардын кызматын жарнамалоого тыюу салган мыйзам долбоорун кабыл алды. Садыр Жапаров журналисттер үчүн Мейкин сыйлыгын негиздеди. Президент Садыр Жапаров нотариат жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизген документке кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы кабарлады. Мыйзам жеке нотариалдык иш жүргүзүү укугуна лицензия берүүдө жана жокко чыгарууда кумандаштырууну ишке киргизүү максатында иштелип чыккан. Нотариат жөнүндө мыйзамга кирген өзгөртүүлөргө ылайык мурда атайлап кылмыш жасаган ал боюнча соттолугу алып салынганына же жоюлганына карабастан же ага карата оор жана өзгөчө оор кылмыштар боюнча реабилитациялоочу жагдайга кирбеген негиздер менен кылмыш куугунтуктоосу кыскартылган адам нотариус боло албайт. Өзгөртүлгөн мыйзамдын толук нускамасы менен генен өлкө башчынын сайтынан таанышууга болот. Өлкөдө журналисттер үчүн президенттик Мейкин сыйлыгы негизделди. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Демилге медиа жана журналистика жаатында чыгармачылыкты колдоо, жетишкендиктерди таануу, журналисттердин кесибинин беделин жогорулатуу жана чыгармачылык активдүүлүгүнө дем берүү максатында иштелип чыкканы айтылды. Токтомго ылайык Маданият министрлиги президенттик администрациянын маалыматтык саясат кызматы менен макулдашып, 3 айда Мейкин сыйакысына талапкерлерди тандоо жана ыйгаруу боюнча комиссиянын курамын бекитиши керек. Президенттин иш башкармалыгы мамлекет башчынын фондунан Мейкин сыйакысын уюштуруу боюнча байге фондун түзүү жана башка чыгымдарды жабуу үчүн финансылык каражат табууга милдеттендирилди. Президент Садыр Жапаровка кыргызстандыктардын 82,6% ишенет. Бул тууралуу Кусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин алдындагы коомдук борбор билдирди. Борбор 25-31 май аралыгында Кыргызстандын социалдык саясий жашоосунун актуалдуу маселелерине багытталган социалдык сурамжылоо жүргүзгөн. Жыйынтыгында ага катышкандардын 82%дан ашууну президент Садыр Жапаровка ишенимин билдирген. Мындан тышкары алардын 72%дан көбү 3 жылда өлкөдө жашоо жакшырган деп эсептерин айткан. Өлкө башчы Садыр Жапаровтун тапшырмасы менен Ысык Көл облусундагы Алтын балалык ден соолукту чыңдоо реабилитациялык борборунда аймактардан келген окуучулардын эс алуусу уюштурулду. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык мамлекет башчынын иш башкармалыгы менен биргеликте балдардын бош убактысын ден соолугун чыңдоо менен өткөрүү пландаштырылган. Буга министрликтин багыты боюнча 1585 бала эс алууга барат. Биринчи агым менен 24 июнь аралыгында 800 бала жана аларды коштоп жүргөн адамдар үчүн жатакана, тамагаш, оюн зоок программалары ар кандай ийримдерде билим алуу камсыз кылынат. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев депутаттарга кайрылуу жасап, дүйшөмбүдөн баштап депутаттардын чет өлкөгө болчу сапарларына чектөө коюуларын айтты. Жогорку кеңештин кезектеги сессиясынын аякташына бүгүнкү күндү эсепке албаганда 5 пленардык жыйын калды. Аларда өлкө, эл, мамлекеттин тагдыры үчүн кабыл алынчу мыйзам долбоорлор, маанилүү документтер бар. Алдын ала айтып коеюн, дүйшөмбүдөн баштап бардык чет өлкөлүк сапарларга чектөө коюлду. Өтө маанилүү бир эки эле болбосо баардыгын токтотобуз, эч жака чыкпайбыз, деди Шакиев. Жогорку кеңеш Жылдыз Полотованын талапкерлигин эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрине колдоп берди. Жыйындын жүрүшүндө депутаттар бир катар суроолорду берип, сунуштарды айтты. Анын ичинен Искак Масалиев прокуратура майыптарга бөлүнгөн каражатты кымырган аткаминерлерди аныктаганы боюнча маалымат чыкканын айтып, бул ишке тиешеси бар жогун тактады. Полотова бул боюнча тергөө бүткөндө министрлик кеңири маалымат таратарын айтып, өзүнүн тиешеси жок экенин билдирди. Натыйжада анын талапкерлиги үчүн катталган 83 депутаттын 82 макул деп добуш берди.
Ошондой эле жогорку кеңештин жыйынында жарнама жөнүндө мыйзам 3-чү окууда жактырылды. Ал көз ачыктардын, төлгөөчүлөрдүн жана сыйкырчылардын кызматын жарнамалоого тыюу салат. Мыйзам долбоорун социалдык саясат боюнча комитеттин төрайымы Венера Райымбачаева тааныштырды. Мыйзам долбоору жеке пайда көрүү максатында тиги же бул милдеттерди чечүүнү сунуш кылган кандайдыр бир магиялык же башка ишенимсиз ыкмалар боюнча кызмат көрсөтүп, жарандардын башын айландырууну жок чыгаруу максатында иштелип чыккан. Саламаттык сактоо министрлиги Баткенде өгөй атасы тарабынан сабалган 2 жашар кыздын абалы тууралуу маалымат берди. Министрлик билдиргендей, наристе облустук ооруканага 7 июнда түшкөн. Азыркы учурда бала комада, баш мээсинин жабык жаракаты жана баш мээнин чайкалышы диагнозу менен жасалма демалдыруучу аппаратта жатат. Дарыгерлер анын абалын өтө оор деп баалашууда деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, бүгүн аймактык милиция 2 жашар кызды сабагандыгы үчүн анын өгөй атасы кармалганын билдирген. Бишкектеги лабораториялардын биринен чыккан медициналык калдыктарды Бишкектеги полигонго ыргытып жүргөн ишкана аныкталды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, мындай жоосунга лицензиясы жок иштеп жүргөн медициналык калдыктарды жок кылуучу жеке ишканалар барган. Катуу таштанды ыргытымыш болуп, өзгөчө кооптуу калдыктарды Бишкек шаардык санитардык полигонго алып барып жүргөн ишкана аныкталды. Алар айлана чөйрөнү коргоо жөнүндө мыйзамды одоно бузган. Мындан тышкары үйлөрдүн арасында атайын нормаларды кармабай медициналык калдыктарды сактап жүрүшкөндүгү аныкталды деп жазылат маалыматта. Бул коркунучтуу оорулардын тарап кетүү ыктымалдуулугун күчөтөрү белгиленген. Ишкана айлана чөйрөнү булгагандыгы үчүн акы төлөбөй бюджетке 37 миллион сомдон ашык зыян келтиргени да айтылды. Мамлекеттик салык кызматы министрлер кабинетинин буйругуна ылайык базарларда жана кичи базарларда салыктык текшерүүлөрдү жүргүзүүгө киргизген мораторийди узартты. 2025 жылдын 1 январына чейинки мораторий чакан жана орто бизнести өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө жана колдоого багытталган. Мораторий базарларда жана кичи базарларда электрондук товардык транспорттук коштомо кагаздарды колдонууга тиешелүү. Бул мезгилде салык кызматы текшерүүлөрдү жүргүзбөйт жана электрондук товардык транспорттук коштомо кагазын колдонбогондугу үчүн административдик айыптарды салбайт. Жалал Абад шаарында акыркы бир жыл ичинде негизги көчөлөрдүн баары оңдолду деген менен жыл айланбай катарынан асфальт көчүп жамалып кемчиликтери четтен чыгууда. Жалал Абад шаардык мэриясы тарабынан түзүлгөн комиссия бүгүн Пушкин көчөсүн текшерип эскертүүлөр берилди. Анын негизинде протокол түзүлүп кемчиликтер алдыда жоюлмай болду. Темага кененирээк кесиптешим Нуриза Хамракулова токтолот. Адамдардын халысы менен машина кире турган жерин кылтыртасыңар, унчукпай атасыңар. А эмне үчүн элге керектүү болгон скорый помощтун кире турган жерин мыйзамдуу кылып кое албай атасыңар? Чечкиле. Бирок силерге интернет бере албайм. Себеби? Мен өзүм жетекчилигим бар. Андан уруксат алышым керек. Уруксат алыңыз, анда карап турайлы сизди. Замечание кылып туруп жазгыла, анан кийин жыйынтык чыккандан кийин анан ошону берели. Кандай замечание алып жазабыз? Жыйынтык чыккандан кийин ошол замечаниялар боюнча катышып берели. Биз жыйынтык чыгарбайбыз атпыз. Бирок убактыкта анан мына латор иштейби, иштебейби? Иштейт, иштейт. Суу келеби, келбейби? Мен бардык көчөлөр боюнча бирдей иштейбиз. Качан кемчиликтерди жоюп бергенден кийин биз эми толук оңдолгон көчөнү кабыл алабыз да шаарда. Эми албетте иш болгон жерде кемчилик болот, бирок мынчалык деңгээлде эмес. Пушкин көчөсү Жалал Абад шаарындагы негизги көчөлөрдүн бири. Аталган көчө өткөн жылдын август айында пайдаланууга берилген болчу. Аял болсо кирип жака болуш керек. Агай, товар түшүрөт, бирок машинасын жакта туруп товар түшүрөт. Мынол жер, мынол жер. Эч качан занят болбош керек тротуар. Адам өтүш керек экенчи. Бизде Жалал Абадда ошол маселе өтө чоң. Бир жагын кылып атсаң, экинчи жагы чыгып турат. Ушинтипчи, ушуну эске алыңыздар. Жалал Абад шаардык мэриясы тарабынан түзүлгөн комиссия бүгүн Пушкин көчөсүн текшерип эскертүүлөр берилди. Кемчиликтер алдыда жоюлмай болду.
биринчи кезекте мен байкагандан бул тийиштүү кызматтар, мисалы текше ошол иш берүүчү менен иш аткаруучунун ортосундагы мамиле мындай тыгыз болгон эмес да, бири бири менен алака болгон эместиги байкалууда. Себеби дегендей кандайдыр бир кемчиликтерди айтсак, мен билбейм, тиги билет, тиги болсо мен билбейм, ал билет деген жооп болуп атат да. Бул деген жоопкерчиликсиздин эң туу чокусу да ушул нерсечи. Бул биринчиден, анан экинчиден бүгүнкү күндө булар убакытка шылтап атышат. Бизге аябай мындай тар убакыт берилди кыска. Биз ошону да жасаганыбыз үчүн көптөгөн кемчиликтер болуп атат депчи. Бирок алар ушул жолду кылабыз деп алып кепилдигин алып атканда булар айткан эмес да. Мисалы биз мындай мөөнөттө бүтүрө албайбыз, же болбосо ушундай мөөнөттө бүтүрөбүз, бирок ушундай кемчиликтери менен болот деген нерсе болгон эмес да. Мисалы кайсы ишкана болсо дагы мен тегиз иш кылып берем дейт. Эми албетте иш болгон жерде кемчилик болот, бирок мынчалык деңгээлде эмес. Ошондуктан мен ойлойм, айрым учурларда ошо 2 миллиард сомдун эсебинен бүткөрүлгөн имараттар деп айтабызбы, кандайдыр бир объекттер болсо кабыл алууда көпчүлүктүн добушу менен эле бизге окшогондордун баягындай үнү угулбай эле кабыл алынып калган учурлар болуп атат да. Мен ойлойм, мен ошон үчүн дагы бүгүн коомчулук билсин деген ойдомун бул боюнчачы. Себеби дегенде бул элдин акчасы. Пушкин көчөсүн реконструкциялоону жага алмай жоопкерчилиги чектелген коому мойнуна алган. Курулуш Жалал Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланган. Ал ошол кемчиликтердин баардыгын кагазга түшүрүп, ошонун баардыгын подрядчик 3 жылга чейин ошону оңдогонго акылуу. Азыркы көрсөтүлгөн кемчиликтерди мөөнөтүн көрсөтүш керек, канча убакытта оңдоп бергенге. Анан кийин ошону оңдоп берет. Милдеттүү. Эми катачылыктарды комиссиянын жыйынтыгы менен угабыз. Булар жакшы аракет кылышты. Түздүгүндө кеп жок, параметрлеринде кеп жок. Жолду куруунун эрежелери менен эле курулган. Бул жолду бүгүн текшерип чыкты комиссияна. Ошо айрым кемчиликтер айтылды. Ошолорду биз кагаз түрүндө дагы беребиз. Ошол кемчиликтерди жоюу боюнча иш алып барат. Ошол фирма, улуттан фирма. Кээ бир жерлерде ошо тикесинен тургузулган атайын баягы кооптуулукту сактоо боюнча кышында тайгак жолдо тайып кеткенде тосуп калыш максатында жана бордюрлар коюлган, проектте каралган алар. А кээ бир жерлерде жаптык койгон себеби ошо кээ бир үйлөргө, коммерческий помещенияларга ошо киргенге возможность берилген. Мисалы кээ бир жерде бордюр таптакыр жок да, жөн эле асфальт менен төшөлүп калган. Азыр ошону көрдүк, азыр тактайбыз. Почему так кандай калып кеткен ал жерлер боюнча? Элдер суранышкан деп атат атайын. Азыр ошол боюнча тактап атабыз. Жалал Абад шаарында 1 жыл аралыгында дээрлик бардык негизги көчөлөр оңдоп түзөөдөн өттү. Деген менен миллиондогон каражат сарпталган жолдун кемчиликтери четтен чыгууда. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Жалал Абад. Футбол боюнча улуттук курама команда эртең таңга маал мекенине кайтып келет. Аларды тосуп алуу иш-чарасы Кыргыз футбол бирикмесинин имаратында уюштурулары күтүлүүдө. Өз тайпасында 2-орунду алып, дүйнө биринчилигинен тандоо турунун кийинки баскычына өтүп, Азия кубогуна жолдомо алган улуттук курамынын ийгиликтери боюнча кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Оно забивать, есть гол! Мы забиваем уже на 20-й минуте, друзья, есть гол! Кыргыз футбол курама командасы жаңы тепкичке көтөрүлдү. Улуттук курам кечээ Оман менен болгон беттешинде тең чыгып, өз тайпасында 2-орунду алды. Муну менен Азия кубогуна катышууга автоматтык түрдө жолдом алды. Биз 2-орун менен тайпадан 11 упай топтоп, кийинки 3-чү баскычка өттүк. Бул дүйнөлүк чемпионатта кыргыз футболунун тарыхында биринчи жолу. Ал эми болсо биз Кубок Азия 27-нчи жылкы болуп турган Кубок Азияга жолдомону алдык. Бул уже 3-жолу болуп калды. Биздин тарыхыбызда бул салтка айланып калды.
Эм келечекте Кудай бурса азыр 27 июнь күнү Кудай бурса чучуклак тартылат. Ал чучуклак тартылгандан биз 3 тайпага бөлүнөт 18 команда. 18 тайп 3 18 командадан анан биз кайсы тайпага түшөбүз, кайсы командалар менен кайсы тайп кимдер менен ойнойбуз анык болот. Белгилей кетсек, кыргыз футболчулары 6 июнь күнү Малайзия курама командасы менен оюн өткөрүп, эсеп 1-1 боюнча аяктаган. Бишкекте өткөн мелдеште оюнга президент Садыр Жапаров дагы күбө болуп, оюн бүткөндөн кийин спортчулар менен жолугуп, курама командага автобус белек кылып, кийинки оюндарга ийгилик каалаган. Алгын күлү выиграть. Ничья тоже формально. Ну, теперь кровь и снос, Оман должен выиграть. Выиграть, либо... Кече Оман менен болгон беттеште улуттук курама команда оюн таласында күйөрмандар күткөн беттеш тартуулады. Алгачкы мүнөттөрдө эле кыргыз футболчулары атаандаштарга карата чабуул коюп, 20-мүнөттө жарым коргоочу Элдияр Зарыпбеков алгачкы голду жаратты. Она забивайте! Есть гол! Мы забиваем уже на 20-й минуте, друзья. Есть гол. И автором забитого мяча становится Элдияр Зарыпбеков. Оюндун биринчи бөлүгү Кыргызстан курамасынын пайдасына чечилди. Бирок экинчи бөлүктө Омандын оюнчуларынын чабуулунан улам эсеп саны теңелди. Натыйжада оюн тең чыгуу менен аяктады. Биздин өлкө башчысы Садыр Мулажович автобус тапшырып жатып, ошол жерде командага да, бизге да, федерацияга да тапшырма койгонуна байланыштуу Камчат Кыдыршаш өзү 10 күн учуп кетип, 2 күн команда менен ошол жерде даярдык көрүп, оюнга даярдыктарды ошол жанынан өзү көзөмөл жүргүзүп, колдоп кубаттап турду. Кечээ ойлойм, биз ниетибизге жеттик, эми керектүү упайды алдык, группадан, саңгылан тайпадан чыктык. Белгилей кетсек, кыргыз футболчулары эртең таңкы саат 4:30 мекенине кайтып келет. Аларды тосуп алуу иш-чарасы кыргыз футбол бирикмесинде уюштурулууда. Дастан Жолдошов, Көчөр Кубанычбеков, 7-чи канал. Бишкекте 16 июнь күнү эртең менен муниципалдык коомдук транспорт элди акысыз ташыйт. Бул тууралуу мэрия билдирди. Саат 5:30 11:00 чейин автобус менен троллейбустарда жүрүү акысыз. Акция шаар боюнча иштейт. Мэрия мындай чечимди Курман айтта жол тыгындарын азайтуу максатында кабыл алды. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлар менен Кенен 7-чи каналдын сайтына жана социалдык тармактагы баракчаларынан да таанышсаңыздар болот. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.